Ассалам алейкум, достор! Мен бир жумушта иштеп жатам, Тесла Видео Медиа. Бул иштен мен 10 доллар чыгардым, бирок комиссиясы да бар экен. Азыр балансыма түшкөн сегиз канча доллар болуп түшкөн, ошону да көрсөтүп беремин. Азыр минималдуу түрдө 10 доллардан баштап чыгарса болот да. Менде азыркы учурда 12,5 доллар чогулду. Аны дагы мен азыр чыгарганды сиздер менен биргеликте көрсөтүп берем. Акча чыгарыш үчүн VIP 1 деген тарифке өтүш керек. VIP 1 тарифке өтүш үчүн сиздер артыңыздардан реферал кылышыңыздар керек. Мындайча айтканда, 30 адамдан турган телеграм группа ачасыздар дагы, ошол телеграм группада неме кылып турасыздар, айтып деп турасыздар да. Мына, мисалы, мен мындай телеграм группа ачтымбы, ушуга мына Диана дегенди кошосуздар, владелец деген. Ушу Диананы кошсоңуздар, мынакей өзүнүн немеси, аккаунту ушундай, телеграмдан издесеңиздер чыгат. Анан кийин жаңы регистрация болуу учурунда сиздер ушу Дианага мындай неме кыласыздар. Диана эмес экен, беркиси ким эле? Биринчи 50 доллары бонус берет да, ой, 3 доллар бонус берет, кечиресиңер. Мына, мындай 3 доллар бонус берет. Ушул жерди неме кыласыздар, мына, именно ушул жериңиздерди, мына жер ноль деген жерди, VIP 0, баары ноль, жаңы катталган жерди скриншот жасап, ушул адамга жөнөтөсүздөр. Анан кийин жөнөткөндөн кийин сиздерге 3 доллар салып берет. Мына, группага кошул дейт, ошол группага кошуласыздар. Анан сиздерге 3 доллар салып берет. Анан кийин гана группа түзүп туруп, жанагы VIP 1 тарифин алып, уже акча чыгарып берсеңиздер болот. Мен азыр чыгарган акчаларымды көрсөтүп берейин сиздерге. Так, выполнил деген жерде, мынакей, 10 доллар, 10,93 доллар чыгарган болчумун. Числосун караңыздар, 3-апрелде чыгарыптырмын. Азыр мага түшкөнүн көрсөтүп берейин сиздерге. Мына, достор, мен таптым. 3-апрель күнү, мына, 3-апрель күнү 18:58де мага 8,93 болуп түштү балансыма. Мына, 10,93 болгондо 2 доллар комиссия кармайт экен. 2 долларды комиссия төлөп, мен Binance биржама чыгарып алдым. Binance биржага мага 8,93 болуп түштү, көрдүңүздөр э. Так, азыр мен дагы балансымдагы акчаны чыгарайын. Баланстагы акчаны чыгарыш үчүн мына, счет, снятие средства дегенди басабыз. Ушул жерден адресибизди жазабыз. Так, бул адрести жазбайбыз, TRC20 USDT адрес жазабыз. Ал үчүн Binance биржага киребиз да, достор, мына жерде издейбиз, USDT деп, USDT деп издейбиз жана ошондой эле вывод дегенди басып туруп, сеть TRC20да биз USDT адресибизди алабыз дагы, скопировать этип бул жерге коебуз. Мына, болду. Эми подтверждать дегенди басып коелу. Так, пароль. Мына, снятие дегенди, мен адрес өзгөртүү деген жака кирип алыпмын, кечиресиңер. Так, мына жерден эле снятие деген жерди басат экенбиз. Азыр көрүнбөй калды окшойт сиздерге, мындай белгилейин. Мына, снятие деген жерди басабыз дагы, анан ушул жерден акча чыгарабыз. Мына жерде все дегенди басам, анан паролубузду түзөбүз, анан подтверждение жасайбыз да. Все дегенди бастым. Бул жерде өзүбүз акча чыгарууда пароль жана башында ойлоп табабыз да, ошол паролду коебуз. Паролумду койдум, эми подтверждать дегенди басабыз. Мынакей, уже кетти. Ждать решить деп турат. Мына жерде ожиданияда турганда ушундай болот. Эгерде акча сиздердин кошелегиңиздарга келип түшкөн болсо, анда мына жака өтөт, ушул бөлүмгө өтөт. Мына, бөлүмгө өтө элек, көрдүңүздөр э. Мына, ушундай 12,5 доллардан почти бизге 10,5 доллар балансыбызга келип түшүш керек. Күтөбүз, достор. Мына, ушундай акча чыгарууга болот экен. Чыгардым мен, чындыгында эле көрсөтүп бердим э сиздерге. Чындыгында акча чыгат экен, иштеп алсаңыздар болот. Самый главный, сиздер бул жерде неме кылбайсыздар да, акча салбайсыздар. Анан күнүнө задание аткарабыз. Баса заданияны сиздер могу жерден аласыздар. Ушул жерден күнүнө задание аласыздар. «Моя задача» деген жерге кирип аткарасыздар. Мен уже аткарып койдум. Мына, «Выполненные задачи» деген жерди карасак, күнүнө алты неме, задание келет. Так, мына жерден баштап бүгүн келди да. Ошондо караңыздар, так, «Моя задача», «Выполненная» дегенди басып туруп айтып берейин. Мына жерден баштап бүгүн келди: бир, эки, үч, төрт, беш, алты, жети, сегиз задание келди. Ар бирине 0,62ден төлөп берди мага. Ар бирине 0,62ден төлөп берди. Сегиз задание келет күнүнө VIP 1 тарифинде. Ал эми жаңыдан катталгандарда 0,25тен төлөп берет. VIP 1 тарифине өтсөңүздөр, 0,62ден төлөп берет. VIP 2ге өтсөңүздөр, анда мындан да көбүрөөк төлөйт экен да. Аябай сонун жумуш болуп атат. Эй баса, достор, дагы эскерте кетүүчү нерсе: бир IP адрес менен, бир телефон менен бир эле жолу катталганга болот. Эгерде эки жолу катталып алсаңыздар, анда сиздерди блокировкага салып коет да, IP адрес билинип калат. Жана ошондой эле, мисалы, менин телефонумдан Wi-Fi чачып, экинчи телефондон дагы ушул телефонумдагы Wi-Fi менен катталган болсом, анда дагы экөөнүн IP адреси бир болуп калат дагы, биз нарушение жасаган болуп калабыз да. Ошондуктан абайлап иштеңиздер. «Приглашение друзей» дегенди басып туруп, сиздер өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алсаңыздар болот. Мен бул реферальный ссылканы описанияга коюп коем, видеонун описаниясына. Жана ошондой эле менин артыман катталган адамдар үчүн мен өзүм жардам берип, суроолоруна жооп берип туруш үчүн Телеграм группа ачып, ошол группаны дагы описанияга коюп коем. Кирип, ошол жактан менин командама кошулуп, биргеликте иштесеңиздер болот. Күнүнө задание аткарганда эскертип турам, күнүнө задание аткарып турушубуз керек, ошону пропускать этпешибиз керек. Ошондо гана бизге күнүнө акча түшөт да. Мисалы, бүгүн 5 доллар, почти 5 долларлык задание келди бир эле күндө, көрдүңүздөрбү? Мына ушундай.